Ассалому алейкум, ардактуу жылкы ишкыбазчылары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, амансыздарбы, сак саламатсыздарбы? А биз сиздерге экран астында турган темир көк тайды көрсөтөбүз, тургандар. Мына тайды көрдүңүздөрбү? Темир көк тай сатылат экен. Биздин дарегибиз, учурда биз тартып жаткан жер Чүй облусу, Сокулук району, Дача суу айылы, туугандар. Бишкектеги Манас аэропортунун астында, Дача суу айылында турат. Азыр мен акырындан сурайын. Биринчи тегин сурайынчы, тегин. Бул 1,5 жаш, э? 1,5 жаш, полторашка. Полторашка. Кеч туулган. Теги кандай болуп калат? Жайга барып 2 жаш болот да. Чүйдүн жылкысы. Чүйдүкү жайга барып 2 жаш болот дейт. Чүйдүн жылкысы. Кана, жүрүңүздөр, көрөлүчү. Мунун бою канча чыгат болду экен эми? Бою 1,54. 1,54 дейт, туугандар, бою. Башы зор экен, э, баш. Баш бар экен мына башта. Эт жок да. Ооба. Кана, көрөлүчү, туугандар. Кабактары. Кабактары да күчтүү экен. Кабак, кулак, дене түзүлүш 1,54. Анан белдүү жылкы окшойт, э, бул. Белдүү жылкы окшойт. Мойну узун экен, туугандар. Машалла. Эки алдыңкы туяк кара туяк, арткыңылары ак туяк, туугандар. Чаткаяк мына сандарды көрдүңүздөрбү? Сандар мощный. Чоң аттыкындай саны бар экен. Оми, мына чоңдугун караңыздар. 1,54. Чүйдүк экен да, чүйдүгү. Азыр мингиби, минген эмеспи бул? Жок, минги эмес. Минген эмес, а, жетек тай. Ha. Биз жетегин көрөлүчү. Жетек тай экен, туугандар, минги эмес дейт. Чаткаяктар мына, чаткаяктар. Оору сыркоо жокпу? Жок, ден соолугу, буту колу таптаза. Ден соолук, буту колу таптаза дейт. Ана. Жеп ичиши баардыгы жакшы дейт. Мына эттүү экен азыр. Ооба. Оор мүнөз окшойт, э? Бираз. Бош эмес. Мына басканын көрөлү да, андан кийин баасын сурайлы, туугандар. Машалла, мына ат. Ат деп. Э, мунун акчасы канча болот, акчасы? Баасын канча деп коесуң? Баасын ошо 130 кеми бар деп атам. 130 миң сом кеми бар. Бул эмне ат? Кандай улактын аты болот бул деген, э? Атасы чоң ат экен. Улакта чабылып жүрөт экен, аламан улактачы. Аламанда чабылган бекен атасы, э? Атасы аламан улактын аты экен. Эми буту колу узун, тиштерин сүрө элек, сүрөм деп дагы ою жок. Кулун тиш боюнча турат. Кеч туулган экен да. Жоон. Бул аталарынын мурункуларында бир орус же Польша бир нерсе бар окшойт, да, биртке. Билбейм, айта албайм. Мындай сөөктүү, анан моюндары да кооз экен да, ошодон ойлоп койдум. Муну мен өзүбүздүн таанышыбыздан алып койдум эле. Ошоно тыйын керек болуп атат дегенден анан ошого алып койгон элем. Менде туруп азыр өзүң деле сарайды көрдүң го, жылкы көбөйүп кетти. Ооба. Ошого бир аз азайтыш керек. Туугандар, мына көрдүңүздөрбү? Полторашка. Мына моюндагы сонун экен, баштар, кулактар идеал. А мына бул жагына да узун экен, а, белдүү. Көчтөрү да. Көкүрөктү караңыздар, өркөч. Сыны жакшы. Мына алды капталдар, мына далдарын көрдүңүздөрбү бул жактар. Арты дагы чаткаяктар кенен экен. Көрдүңүздөр. Чаткаяк, мына чаткаяк. Турушту көрдүңүздөрбү, чаткаяк турушун. Биз көрсөттүк эми так маалымат экран астында, ээсинин номерлерин чыгарасыздар, сурайсыздар, байланышасыздар, туугандар.